Ассаламу алейкум, Азирет Осмонов YouTube каналының көрүүчүлөрү, бардыңыздарга салам. Бүгүн 25 февраль, Борбор калабызда ушундай апапкай болуп кайрадан кыш келди. Бүгүн биз кайсы үйдүн жанында турабыз десеңиздер, бул үй барыңыздарга белгилүү болсо керек. Бул ырчы Анжелика Кайратованын үйү. Буюрса бүгүн биз Анжелика эжекебизден интервью алабыз. Сиздердин бере албай жүргөн суроолоруңуздарды берип, кыскасы кызыктуу маек кылганга аракет кылабыз. Анда эмесе кирейик ичкери. Сол бутумду көтөргөнгө жетиштим. Көтөрүп эле мына оң бут менен тирелип, ачык айтканда эле өлүм менен алышып атам. Бул жакта унаанын тагдыры да чечилип аткан мезгил болот да. Анан ошол жерден айттым, кыздар, аман эсен болсок, бул унааны да ордуна коебуз, алабыз. Окуп атасыңбы? Ооба. Канчада окуйсуң сен? Билбейм. Билбейм. Унутуңузду, ыйык микрофон депчи. Аны эми баягы ой жин келгенде эмне деп сүйлөп алганын билбей каласың го. Кайсы курбу кызыңыз тууралуу окуя болуп атат? Кайсы сүйүктүүңүз тууралуу окуя болуп атат ал жакта? Билбейм, сен мага бир мындай психологдой эле болуп атасың да. Сен бирөө эмессиң, сен экөөсүң, түшүндүңбү? Бирөөсү бул, бирөөсү бул депчи. Ошондо жанагы казак жигит жок мындан ары. Ага турмушка чыкпай. Жок, ошол. Жок, ошо бир эки мырза мындай турат да азыр. Экөө бар. Анан экөөнү тең тандабай эле мен кыздарым менен эле жашап, өзүм окуатым улант өрейин десем, 32 жаштамын, турмуш куруш керек, баары бир. Азыр Анжела эжебиздин үйүнө кирип келдик. Бул жакта күтүп отурат бизди. Саламатсызбы эжеке? Кандайсыз? Бул гүл сизге. Чоң рахмат. Жакшы болуп калдыңызбы? Розалар. Роза гүлү, сиз кайсы гүл жакшы көрөсүз? Роза гүлүн албетте жакшы көрөм. Пион деген гүлдөр бар. Пионовидный розы. Бул жакта да бир роза бар экен, ким алып келди экен? Бул розаны эжекем алып келген кечээ күнү. Белектер менен апамдын подружкасы, Аяш апам болуп калат. Аяш апаңыз, Негизи үйдө гүлдөр көп экен. Жакшы. Кандай санан? Жакшы. Акырындан, рахмат. Жакшы болуп калдыңызбы? Жакшы. Эми жакшы деп айтабыз да, бизде кыргыздарда ошондой го, баягы кыйналып атсаң дагы жакшы дейбиз, жок болуп атса дагы бар дегенге айтып ушундай жакшы нерсени айтсаң жакшы нерсе аркасынан келет экен. Бирок реабилитация, дарылануу дагы да болсо уланат. Азыр жакшы бирок, Азыр мына жаныңызда отурам. Достор, бүгүн биз мынакей Анжелика Кайратовандан чоң интервью кылабыз. Анан бүгүн сиздер бере албай жүргөн, же болбосо комментарийге көп жазылган суроолорду бергенге аракет кылабыз. Кечээ күнү мен Инстаграмга сурамжылык кылгам. Эртең Анжелика эжекебизден интервью алабыз. Кандай суроолоруңар бар дегенде, мага көп келген суроолорду жазып келдим бул жака. Мына ошол элдердин суроолоруна бүгүн жооп алып беребиз. Анан бардыгы буюрса мындай ачык айкын сиздердин алдыңыздарда мындай бардык сиздин айланаңыздагы конфликт же болбосо мындай ушак айыгындарга точка коебуз бүгүн. Коебуз. Сүйлөштүк. Сүйлөштүк. Анда достор, алдыңкы мүнөттөрдө биз менен бирге болуп туруңуздар, бардыгы кызык болот. Анжелика эже, кыздарыңыз жакшы болуп калдыбы азыр бардыгы? Буюрса акырындан жакшы. Баарыбыз ушул столдун үстүнө отуруп, чогуу кечки тамактанууда чогулуп атабыз. Бул чоң бир жылыш деп ойлойм. Анткени ошол нерсени күндүр-түндүр ушу бир ай бою Кудайдан сурангам. Айлинкабыз баса элек, айыма бир аз туруп басып кайра жатат. Элима басып калды. Окууларына онлайн кошулуп калышты. Бул да болсо жакшы. Кечээ жакында бул сиздердин баягы кырсыкка учураганыңыздар Кыргызстанда бардык эле биздин көрүүчүлөрүбүз көрдү болуш керек, укту болуш керек бул окуяны. Ушул окуяны толук ачылган жок да, булчу коомчулуккачы. Рульда ким бараткандыгы, кайсыл жерден, эмне болуп, кандай болду деген сыяктуу суроолор элдерде бар экен. Азыркыга чейин баягы Инстаграмдан кайсы суроону берейин дегенде ушуну берчи, сурачы дегендер болду да. Окуя кандай болду? Ушул жерден эле чай ичип отурганбыз. Ага чейин мен бир жума мурун ооруп аткам өзүм. Катуу ошол грипп болуп, тамагым да бүтүп калып, анан үйдөн капельница алып аткам. Анан үйгө ушул ар дайымкыдай эле мени көрүп келип ачты, гүл көтөрүп, тамактарын көтөрүп, анан уктайын деген маалда эки курбум келип калды, тамак жасап, ысык тамак жасап. Мен бирок экинчи кабатта түшө албай жаткам, ылдыйгы кабат канан, ошондуктан өйдөгө алып барып тамак беришкен. Ошол жерге жер төшөк салып алып, жакшы маанайда отуруп узатканбыз, конокторду кетишкен.
Анан бир убактан кийин эле ошол дем алыш күндөргө чукулдап калды. Бул жума күнү кечинде болчу. Андан кийин мен дагы караколго ар дайым чакырып турушат. Сиздер лыжага бараткансыздар, а? Мен лыжа тебе албасам да баягы таза аба жутуп келесиң, а кыздар болсо эми лыжа тепсин же кыздарымды алып барып келелик деп көңүлүмдү алайын дешти. Курбуларым деле мен ооруп жатсам, кыздарым да үйдө дем алыш отуруп калбасын деп, анан кыздар мейли барса барып келсин деп, бирок мен дагы эле барып келет окшой мейли деп, анан жатып барып эми жатып келесиң деди. Ага чейин деле билбейм, Кудай мага бир мындай алдын ала бир неметтиби, ушул тепкичтен келе атып кулап түшкөм да, катуу кулап түшүп, ошол бир жан башыман баса албай жаткам, өзүм колум баары көгала болуп, ошондо эле үйдө жат десе керек да. Анан эптеп кийинип болбой эле анан жолго чыгып кеттик. Жолдошу рульда отурат болуш керек деп ойлогом, анткени ар дайым жолдошу айдачы курбумдун. Бул жолкусунда Кайсы курбуңуз? Мерим Давлетова курбум жолдошу ар дайым балыкчыга пандемияда деле алып барып келип жүрчү. Жакшы айдайт, үй бүлөлүк мындай сыйыбыз жакшы да. Анан Бул жолу Мерим эжеке рульда болчу, а? жок, Мерим өзү узак рульга жолго чыкпайт, айдабайт. Шаарда эле айдап жүрөт да өзү. Анан кийин эшикке чыксак, жолдошу жок, эме баласы менен келиптир. Анан кийин балдарды кошуп, чогултуп, баарын жашынакай отургузуп, анан кийин жолдошуңар келген жокпу, Каркат келген жокпу десем, жок, өзү эле барып келе берет окшойбуз дегенин, анан барбай эле коет окшойбуз дедим да. Анан анткени ошо бүгүнкү күндө лапылдап кар жаап аткан. Аябай кар жаап, экөө мындай бумеранг тартып ойношуп аткан эшине алам, бирок барабыз, барбайбыз деген ой болчу, эртең чуңкур чак эле барып келебиз го деп. Бирок ошентпей эле баягы билбейм, кандайдыр бир мындай баарыбызда бир күү болуп кетти, барып келеличи деп эле анан үстүндө карасам, Айзада дагы караколго жетип калыптыр. Жол кандай экен десем, эжеке жакшы эле, нормально жетип алды. Карасам бүт сахналаш досторум баары эле караколго чогулуп атат. Баары эле караколго кетиптир. Такыр бар элек болчумун быйыл да, былтыр дагы. Анан бир көрүп келейинчи, Дубайдан келгенден бери жол болбой жаткан деп. Ошо чыгып кеттик эми. Рульда ким болчу? Асель Жумаева. Асель жакшы айдайт машинаны, аябай. Анткени буга чейин былтыр менин стористеримди байма-бай көргөндөр билет. Экөөбүз Алматыга 3-4 саатта жетип барып келип, лыжа тепкелүү эле жүргөнбүз. Чоң унааларды деле айдап жүргөн. Опыты деле жакшы бар. Өзү унаны 15 жылдан бери айдайт. Мен деле рульда ошончо жылдан бери. Эч ким айтпайт экен да, кырсык, мисалы басып баратсаң деле башыңа чоң кар түшүп калат да. Ошонусун арындай мен бул жерде эч бир бирөөдө күнөө же рульдагы адам күнөө же бирөө баштап. Аселжен ден соолугу жакшы элеби азыр? Ооба, ошол жерден баягы биз бирден чыктык, жашынакай эле сторис тартып, жашынакай. Мен бирок ошол жолго чыкканымды билгизбей эле коелукчу дедим да. Эми тынч эле барып келелик, сторис тартып эле коелук деп эчтеке киргизген эмеспиз өзү сториске да. Анан таң калып калышты да, эми жакындарым өзүң төшөктө жатсаң анан кантип сен түптө кырсык болуп калды, сен экениңди ишенген жокпуз деп ошондон чыккан. Анан жолдо эми могу Боомго чейин кар болду. Боомдон баштап Чолпон Атага чейин кургак, жаз келгендей да. Аябай сонун экен жол. Анан ошо Чолпон Атадан ары өткөндөн кийин бир дагы унаа жок, бирок кар башталды. Анан кийин сүйлөшүп, жашына жакшы пландарды коюп, сонун нерселер менен сүйлөшүп кетип атканбыз. Анан ошол жерде түптө бир поворот бар. Ошол жерден биз көбүнчө мындай түз кетип калганда айылга кирип кетебиз, а оңго кеткенде Караколду көздөй кетет да. Анан ошол жерге геолокация койдук, ошол жерге барганда ошол повороттон акырын өтөлүк, өтүп кетпейлик башка жакка деп ошол поворотту күтүп келатканбыз да. Анан жакындап эле калдык, жакындап калганда эле мен телефондон музыка коюп, бир нерселерди кыздарга окуп берип, күлдүрүп бараткам, уктатпайын деп аракет кылып. Анан ошо бир маалда эле Анжела деп кыйкырган үндү уктум. Андан кийин жолду карай калсам эле ошол машинабыз капталдап кетти. Капталдап бир катуу бир гүлөндү да, селкинчек гүлөнгөндөй. Гүлөнүп кеткенде эле руль айланып баштады. Мен бул жакта порученди кармап эле, рульду кармап, тормозду кой бер деп эле кыйкырып аттым да. Тормозду баспа депчи, баспа тормозду баспа деп эле баягы кичине адам да шок болуп калды, анан скорость дагы болуп калды деп ойлойм. Анан баягы муздун үстүнө кар жаап койгондо көрүнбөй калган окшойт да. Баягы поворотко киргенде эле капталдап кетти да машина. Ошону мындай карап эле анан талааны көздөй баратканбыз. Анан биринчи бактан бир ошо 10 сантиметрге кичине расчет болбой калды. Анан ошол бараткан жерден эле карасам ошол бактан өтүп кетебиз десем эле ошол бакты караган бойдон барып
мен тарап сүзүлдү да. Бирок ошол сол бутумду көтөргөнгө жетиштим. Көтөрүп эле анан оң бут менен тирелип калдым да. Тирелгенде анан оң бутум сынып, анан белим сынып кеткен экен. Бирок Кудай сактады. Мен отурган жерде унаны көрсө эч нерсе жок ал жерде азыр. Анан удар болду. Катуу бараттыңар беле машина? Мен скоросту көргөн эмесмин да, бирок эгерде карай турган болсок, шаардан түнкү 12-де чыксак, 5-те түпкө кирип барып турабыз да. Катуураак 4 саат, 5,5 саат. 5. Катуу эле скорость болуп калды, анткени мен өзүм караколго айдап барып келип жүрөм. Чолпон ар дайым рулда, экөөбүз барчук, анан 8,5 саатта жеттик да. Машина кимдики болчу? Мээримдики. Мээрим. Мен аркамда отурган баласы менен. Мен 3 кызым менен анан рулда Асель болуп эле 3 бүлө баратканбыз. Анан баягы окуя болду, бирок биз аркабызда да 2-3 машина келаткан. Ошолор дароо токтоп бизге жардамдашты. Мен ошол мезгилде, ошол мүнөттөрдү азыр канча уктасам дагы унута албай жатам. Көз алдыма улам эле келип атат да. Мындай уктап бараткан мезгилде көп келет. Токтогондо эле дароо карадым кыздарымды. Негизи бул ушундай окуялар эми мындай май кызматкерлери келди ал жергечи. Ооба. Анан алар картаны чет, эмнеден улам, анан бирөөнү күнөөлөш керек болот алар. Окуя кандай бүттү мындай? Асель эжеге иш козгоштубу же кандай? Ал жерде деген Штраф салдыбы? Май кызматкерлери бизди машинадан чыгарганга жардам беришти. Ошол жерде бизди машинадан чыгарган байке, биз менен катарлашып келаткан байке айдап келатканыбызды көрүп эле келатыптыр. Жашынакай эле кыздар келаткансыңар, эмне болуп кетти деди да. Ошол байке чыгарды, унадан кийин мээримдин постуна жазып калдым. Ошол Бакыт байкеге рахмат дептир, билбейм ким, бирок май кызматкери экенин түшүндүм. Бирок ошол байкелер сразу эле стоянкага машинаны алып барыптыр. Эч кандай ызы чусу жок, эч кандай күнөө жок. Бул жерде кырсык каардын, муздан кеткени түшүнүктүү болуп атат. Иш болсо ачык турат азыр, анткени баардыгы бизден да. Азыр баягы ден соолугубуз кандай болот, операциялар кандай өтөт, анан операциядан кийин 1 айдан кийин адам восстановленияга кететпи же кандай исход болуп кетет эч ким билбейт. Ошондуктан иш азыр ачылып эле турат. 1 айдан кийин, анан кийин мен эч кимге дооматым жок деп жазып бергенден кийин анан иш жабылат дедим. Мен ошол жерден эле дооматым жок деп жазып берейин дедим. Байке бериңиз, эч кимге дооматым жок, эч кимден 1 сом сурабайм. Өзүм ден соолугума, 3 кызым ден соолугуна бүт чыгымдарды өзүм мойнума алам. Кыздардан эчтеке сурабайм дедим. Анткени бул жерде мээрим машинасы жабыркап жатат. Асель баягы жөн жерден рулга отуруп ушундай кырсыктап жатат. Баарыбыз бири-бирибизди түшүнүш керек да бул мезгилде. Анан кыздар бир аз кичине бири-бири менен мындай бир сөзбүдөр болуп кетти ошол жерде. Мен бул жакта эми ачык айтканда эле өлүм менен алышып атам. Бул жакта унанын тагдыры да чечилип аткан мезгил болуп атты да. Анан ошол жерден айттым, кыздар аман эсен болсок, бул унаны да ордуна коебуз, алабыз. Ден соолукту кое алалычы дедим, кое тургула деп мындай. Анан баарыбыз ошо бир чечимге келип, ошол мен өзүм ден соолугума кам көрүп алайын дедик. Анан бул жерде биз пассажир гана болдук да. Пассажир. Унаны ошол сөз болду деп атпайсызбы? Ким төлөп бере турган болду? Ошол чыгымдарды ким жабат мындайча айтканда? Сиздерби же мээрим эжеке өзүбү же баарыңар общий жабасыздарбы? Ал жерде кандай чыгым кеткенин мен билбейм азыр. Унанын ошол мен тарап турган жери гана бакка сүзүлгөн. Ал унанын кеткен ремонтуна караганда менин жана кыздарыма кеткен ремонт 2 эсе чоң чыгымда болду да. Ал нерсени мен өзүм көтөрдүм, үй бүлөм менен, ата-эне, бир туугандар, жакындарым менен. Анан ал жерде биз пассажир болуп анан жабыркап жатабыз 4 адам. Ал эми 2 курбуларым өздөрү чечише алабыз деди. Мага менден дооматым жок деген гана кагаз керек. Тигил унасын алыш үчүн, бул соттолбош үчүн. Бул жерде окуя башкача да. Уна башка бирөөнүкү, рулда такыр башка бирөө. Жабыр тарткан негизи ошол идеяны сиздердики болуп атат да. Анан муну өзүңүздөр чечип аласыздар, кыскасы мындайча айткандачы. Бул мындай. Элге түшүнүктүү болсун да. Элге түшүнүктүү болсун. Азыр кандай сөздөр кетет экен, эми баягы мен акасы ошол курбуларыма таарынып калыптырмын да, мындай жок. Мисалы Асель, мен ошол ооруканага түшкөндөн баштап мээрим дагы үй бүлөсү, апасы, күйөөсү болуп, реанимациядан чыкканга чейин ошол жерде турушту. Не керек болсо алып берели деп. Асель бүгүнкү күнгө чейин мени көтөрүп, тургузуп, оозума тамак берип, мындайча айтканда бардык жагынан карап турат да ошол жердечи. Анткени биз биринчиден курбубуз,
экинчиден мен ошондой ситуация болуп калса мен да ошондой кылмакмын да. Бул жерде адамгерчилик биринчи орунда деп ойлойм. Ошондуктан бул менен эч кимдин башын оорутпай эле койсун дейт элем да. Болдук, кырсык, аманбыз, каалаган нерсе баары жакшы. Вот ойлонбоңуздарчы, бизди таарынышып кетти. Бирдеке темир, башка нерсе баары табылат. Колунда бар кыздар, өздөрүнүн бизнеси бар кыздар. Кудайым буйрса мен да жардам берем. Эгер колумдан келе турган болсо, ал жерден андайдан качпайбыз. Түшүнүктүү. Анда азыр бул жакта үйдө дарыланып аткан кичинекей сиздин кыздарыңыз менен саламдашып, алардын алакалын сурап көрөлү. Так, бул жакта кичинекей бөбөктөр жатат. Буякта Татынакай болгон Айлин жатат. Кандайсың? Жакшыбы? Жакшы болуп калдыңбы? Ай, молодец. Окуп атасың? Ооба. Канчада окуйсуң сен? Билбейм. Билбейм. Кандайсың, Айыма? Жакшы болуп калдыңбы? Оорубай элесиңби? Жок, жакшы. Баары жакшыбы? Ооба. Сенчи, Элима? Жакшыбы? Онлайн окуп атасыңарбы? Сабакты жатып алып? Мугалимдер келишат, биз баары жакшы. Зерикпей элесиңерби? Не скучно? Нет. Жакшы элеби? Да. Эмне кылып атасыңар эми? Жатып алып, зериккенде кино көрүп атасыңарбы? Окуп атабыз онлайн, анан кийин ошол. TikTok тартып атасыңарбы? Анча деле көп эмес. Бир аз эле. Так, жакшы болуп кеткиле анда батыраак, Жакшы тургула. Буюрса келебиз. Бекболот сага салам айтты, Айлин. Салам деп кой Бекболотко. Бекболотко салам деп кой. Салам Бекболот деп койчу. Бекболот деп эле баарыңарга салам деп койчу. Баарыңарга салам деп кой. Давай. Всем салам деп кой. Вот. Анжела эже, сиз канча күн болду бул жакта үйдө болуп атканыңызга азыр? Кырсыктан кийин? 23-нөн 23 февралга чейин 1 ай болду. Кырсык баягы болгон. Ушул күндөр аралыгы сиз үчүн кандай өттү? Эмнени түшүндүңүз? Бул эми чоң эле кырсык болду сиз үчүнчү. Бул мындай нерсени эч кимдин башына салбасын. Баары бир мындай учурда адам ар нерсени ойлонуп, мындай бир башка ойлор келет болуш керек да. Сыноолор көп эле болгон негизи менин башымда. Анан бирок бул сыноо ошол эң кыйын болду. Буга чейинки интервьюларымды карап окудум. Баягы эң кыйын сыноолор башыман өттү деген интервьюларым бар экен. 2-3 жыл мурунку. Былтыркы дагы ошо 2013 жыл мен үчүн эң кыйын жыл болгон депчи. Мен эми эч бир жылды айтып кыйын деп айтпайын деп чечтим. Муну да кыйын сыноо деп айткым келбейт. Анткени Аллах Таалам сен ушуну кыйын деп атсаң, анда мындан да кыйын моундай сыноо бар дейт экен да. Ошондуктан мен бул кырсыкты Аллах Тааламан мындай бардыгына эле ошондой сыноо берербейт дейт экен, ыраазычылык менен кабыл алдым да. Ыраазы болуп кабыл алып атам. Баарыбызды аман эсен койду, бир аз сынады. Ошол сыноосунда дагы кайсыл жерден эмне кылып кандай бир туура эмес болуп кетти деп өзүм ойлондум. Бирок ошол аман калганыбыз бул адамдарга болгон жакшы мамилебиз, жакшы жасаган иштерибиз деп ойлойм. Анткени ошол нерсени уланта беришибиз керек экен. Мен кыйын деп айта албайм, анткени аман эсен кыздарым. Мен аман эсен, мына ушинтип турам. Кудайым буйрса басабыз деп атабыз. Айыма болсо мен ырдайм деп атат, тинстарлар сагынып атат дегендей. Ошол кыялдарга макул жетсин. Эми бардык нерсени убакыт өзү көрсөтөт да. Сизди эми элдердин көпчүлүгү айтышат ушундай, ар дайым хайптын үстүндө жүргөн айым, талкуунун үстүндө жүргөн айым депчи. Чындыгында кээ бир баягы тамаша катары айтып калгандар да болот. Кыргызстанда 2 жаңылыктын бири Анжелика менен коштолот дегендерчи. Анан ошол эми бул хайптагы көпчүлүгү ушул терс конфликттер менен коштолуп калып аткан учурлар болуп калат. Мунун бул хайп боло берип, анан элдердин мындай тажатып алдым деп ойлобойсузбу?
мен бул темага ар дайым сонундай кабыл алып жооп берем да. Эми ойлосоңуздар, жаман нерсе хайп болбосо, жакшы нерсе качан эле хайп болду эле. Ой, Азирет молодец, ушул тияка чейин барып жүрөт, монтип жүрөт, жөнөкөйлөргө жардам берип жүрөт деген хайпты уктуң беле? Жок. Азыр сен бир жерден отуруп, бир кичине мындай кымындай ката кетирсең, ошол өмүр бою хайпта калат да. Аны сен деле менин жашоомдо бир хайп калтырып өттүң да. Бир хайп болду дейсиз. Тогузду ыйык микрофон депчи. Тамашалап атам эжеке, келиңиз. Микрофонго тамашалабай эле коюңуз, бул микрофон ыйык микрофон, тамашалай турган нерсе эмес. Мен дагы алып баруучумун. Аны эми баягы ой жин келгенде эмне деп сүйлөп алганын билбей каласың го, ошондой мезгил болот. Анан бирок эми негативдүү хайп гана баягы өтөт экен биздин элгечи. Ушак гана өтөт экен. А мен канча бир жакшылык жасап эле аракет кылып атам, дей өтпөйт да ал нерсечи. Бирок эл билет экен, баары бир апалар батасын берип, ким кандай кабыл алса. Анан эки жаңылыктын бири эле жанагы айтып атпайсыңбы, Анжелика деген. Мен атайлап жасабайм хайпты. Мен жөн гана өзүм сторисиме маалымат жүктөйм. Аны журналисттер жаңылык кыла алышат. Анткени жаңылык издешпейт, жалкоо. Башка нерсени жаңылык кылсын. А элдер ошондон кыжыры келет да. Жашынакай эле новостной сайтка жазылсак, бул эмнени жазып атат депчи. Анан жазышат, жинин болгодой менден чыгарышат. А бир четинен болсо, эми жанандай эле болуп калып атат да. Пост чыгарсам деле бул Кыргызстандын жаңылыгы болуп калат, анткени 2 миллион почти 700 000 подписчиктай мындай. Эми мен андан күнөөлүү эмесмин да, ошончо адам мага катталып атса, ошончо маалымат мен жөнүндө билгиси келсе, а мен күндө эле жашынакай сүрөттү эле курчактай болуп киргизип бербейм да, мен реально жашоомду көрсөтөм, кимге таарынып атам, ким мага чыккынчылык кылды, авария болдум, жакшы болуп калдым. Бул менин жашоом. Жана өзүм мени жактырган адамдар гана мен бөлүшүп атам. Бул жерде менин күнөөм жок деп ойлойм да. Хайптарга сиз күнөөлүү эмессиз. Мен күнөөлүү эмесмин, элдер өзүңөр күнөөлүүсүңөр да, ошол нерсеге аябай аны окуп алып, анан кайсы шерине болбосун, кайсы отуруш болбосун, ошону эле элдер сүйлөшөт экен да. Ай башка тема сүйлөшүңүздөр, суранам. Бизде ушундай сонун темалар көп башкачы. Өлкөбүздүн өнүгүүсү жөнүндө сүйлөшкөлө, жаштарды кантип колдойбуз сүйлөшкөлө. Аны эч ким сүйлөшкүсү келбейт, чын эле айтайын. Сиздин терс жагыңызды сүйлөшкүсү келет. Ошо да, ушу мындай тиндей. Кече жакында эле дагы бир жолу хайп болдуңуз да. Үйдө жатып эле хайп болот, үйдө жатып алып эле хайп болуп атасыз да. Историяңызга жанагы курбу кызыңыз тууралуу жазып, анан аны бүт Инстаграмга тарады бул нерсе. Ал жакта сиздин бул хайп эмнеден болуп чыкты? Мен оюмча, жеке оюмча да, баягы сиздин ошол окуяны мындай ачыктабаганыңыздан, анан элдерде күмөн саноо болуп, бул ким болду экен деп, анан элдер бул ким болду деп анда жазышат го, ошентип атып эле хайп болуп кетти да. Окуя эмне болду? Ал эмне болгон окуя? Кайсы курбу кызыңыз тууралуу окуя болуп атат? Кайсы сүйүктүүңүз тууралуу окуя болуп атат ал жакта? Мындай ачыктап берип койгула, мындан кийин сөз кылбай калышты. Мен ошол хайп болуп кетпесин, жаңылык болуп кетти, айылдын кыжына тийбейин деп майда шрифт менен орусча жазгам да, тим эле майдалатып, көрүп көрбөгөндөй кылып жазган болчумун. Баягы ошол курбума мындай такылып атсам да жетпей атат, ачык айтсам да жетпей атат, деп айтсам да жетпей атат, ыйлап да айтсам жетпей атат. Анан жок дегенде сторис аркылуу жеткирсем балким баягы жүрөгү ойгонобу дедим да. Ойгонгон жок. Ошол кайрадан мени кайра коркутуп атат, догурунуп дегендей. Эмне болду эле ал? Эмне болгон коркутуу? Кийим дегендейчи, мындай суроо ачык болсун, ушул жерде мына элдер көрүп атат. Кандай адамга жардам берем десең дагы бул деген баары бир баягы нерсе да, акча да. Баягы бирөөгө кайрымдуулук кылсаң дагы акча менен жардам бере аласың бүгүнкү күндө. Барып бирөөнүн үйүн жыйнап берсең дагы аздык кылат да, туура дары менен акча жетпей атса. Бул жерде дагы канчалык баягы досторуңду кыйнабалдан куткарып калайын, сактап калайын десең дагы акча маселеси келип түшөт экен да. Эми жалдырап келип ыйлап сенден акча сурап атса, сен баягы өзүңдүн, мен өзүм ремонтума деп аткам, ал салонго кеткен. Ошол акчаны колумда кармап туруп, бардыгын токтотуп салып ошого бергем да. Сен ушу проблемаңды бүтүрүп ал деп, ламбарттан тиги буларыңды чыгарып ал, баарын бүтүрүп ал. Ыйлаба дегем да, эң негизгиси мен жакындарымдын ыйлаганын көтөрө албайт экенмин чындыгындачы. Мен ошол менин көз алдымда эң сонун болуп жүргөн адам келип мындай менден бирдеке сурап ыйлагасын каалабайм да. Мен ал үчүн мындай мен үчүн сонун мындай бир укмуш ийгиликтүү адам болуп жүрүш керек да. Токотери, сиз ага акча бергенсиз. Ооба. Анан ал аны эмне бербей атабы же эмне болду? 2 айга бергем, 2 жыл өттү да, короче, карыз менин мойнумда дагы деле турат да. Аны өзүм монтип жатсам төшөктө, карыздар мага күндө чалса, тигил эчтеке иши жок, бербейм деп койсо, мен эмне кылам?
Мен кимден сурайм? Анын го көзү бар, кайнатасы колунда бар киши. Ошол ким ошону айтпайсызбы? Сиздин могул жерден болбосо эл журттан ушун суранып биз ошол акчаны чыгаралы. Жок, уже алгым деле келбей калды. Ал акчаны азыр алганда мен өзүм Канча көлөмдөгү акча? Короче, простой адам 2 машина алат. Простой бирок эмес, орточураак адам кнопка алат да. $30,000 тегерегинде сөз болуп атабы, Сумманы айтпай коеюнчу, азыр 1,5 жок, айтпайм. Примерно да, 20бы, 30бы. Ошол ремонтумду жасаганда эми электричество, ремонтко көп нерсе алгам да. Алардын баары Анжелика деп эле чыдап келатат да, бүгүнкү күнгө чейин карызын сурабайчы. Бирок ал акчаны мен курбуман алып берем деп атам да. Короче, ачык сөз ошондо так мен анчалыкка чейин барбайт болчу. Мен көп эле учурда курбуларыма жардам берип, акчаны көзүмө жумуп мындай кечирип келгем. $1000, $2000 чейин кошумча иретинде жардам берип эле келатам. Албайм да кайра. Бирок ооруткан мезгилимде келип баягы дары дармегиңе деп дагы берип койгон жок да. Ошол өзүм акчамдын бир кичинекей бир 10% дагычы. Ошого жиним келип атат да. Азыр бербей эле койсун да. Жок, ал мейли, ал ошол ким ошону айтпайсызбы? Аны сиз тааныбайсыз. Кичинекейимен бери чоң өсүп келген кыз. Сиз тааныбайсыз, көптөр тааныбайт. Бүт подружкаларым баардыгы мен аркылуу ошол кызды танып, ошол кыз менен азыр катташ болуп, подружка болуп жүрүшөт. Ал эл алдына чыккан немеби? Жок, аны эч ким тааныбайт. Анда сыр боюнча эле кала берсин. Та знаменитая дагы эмес, мындай вообще. Мен аркылуу эле кээде көрүп калышчу стористеримен. Ошол текстке келет. Мен аркылуу топтолгонганда бир аз анык. Түшүнүктүү. Ошол тексттин маанисине келе турган болсок, ал жакта сиздин сүйүктүүңүз дагы эң сүйүктүү адамыңыздын кечибиген тууралуу жазгансыз да. Ал ким эле? Кайсы сүйүктүүңүз? Аны эмнеге кечибидиңиз? Ал экөө сизге эмне кылмыш кылды? Жок, мен мындай болду, жаттып, анан бир мындай болот го, уктар астында оюң аргандай таракандар келип баштайт го. Андан кийин таарынычымды жазгам да, анан эртеңен ойгонуп өчүрөйүн десем, уже жаңылыктарга чыгып кеттир да. Анан ошондой болуп калды да, чын айтайын. Мен жөн эле үйдө жатсаң, анан кийин баягы внимание керек экен, кээде буту колу мешке чыга албай жатса, бир нерсе алып келип бергенге жардамдашканга, анан баягы ар дайым каралашып эле жүргөн, жанында жүргөн адам мындай 2-3 күнгө тарынып калса, анан мага да эмнеге тарынат? Ошондон ары жок болсунчу, эч кимге тарынбайм деп ал тарынычты кошуп койгом, астына куйрук кылыпчы. Бирок чынында мындай курбумду чийгем ошол күнү. Берки сүйүктүңүздүчү? Анан ал инсанды болсо мен кошуп койгом. Аны деле чийип салайын. Чындыгында эми азыр мен бирөөнү күтүп, бирөөдөн жардам күтүп жашай турган жашоо эмес. Өзүм ишенип, иштеп, мындай өзүмө дем күч, мотивация болсун деп ошентип жазган болчумун да. Сиздин биринчи сүйүүңүз тууралуу сурайлы деп атабыз да. Сүйүү темасына келдик. Биринчи сүйүүңүздү айтып бериңизчи. Кимди сүйгөнсүз, каяктагы сүйүү болгон? Айтпай эле коеюнчу да. Сүйүү жөнүндө эч сүйлөшкүм келбейт, чын айтайын. Эмнеге? Билбейм. Алгачкы жана мектепте болобу же университетте болобу, кимди сүйгөнсүз ошол боюнча? Чын айтайын, эч кимди сүйгөн эмесмин да. Ушул убакка чейинби? Кандай эми бир бала мындай мектептен жакшы болуп, мындай жактырып калсам, ал мени сүйөм десе сүйбөй калчумун да. Мындай кандай десем, ал мени сүйүшүн каалабайт элем да, мен өзүм сүйсөм дейм, потому что 8 жашыман бери баягы таанымал болуп калдым да. Анан башка параллельный класстар, чоң класстар ушу баары эле жакшы көрүп эле Валентинкада иши королева болурчумун да. Анан бирок жаман көрчүм да, ошо мени бирөө жактырам десечи, жакшы көрөм десе эле, билбейм. Азыр дагы билбейм, ошондой болуш керек. Мен эмес, мен өзүм жактырсам деп ойлойм да. Көбүнчөсү мындай. Бул ошондо кандай болуп калат бул? Азыр. Негизи мындай сүйүү деген эмне сиз үчүн мындай? Сүйүү кандай болуш керек? Анан сүйүүнү сиз кандай баяндап бересиз? Токетер жерин айталым, ата-энеге сүйүү, мекенге болгон сүйүү дегендер жок эле, мындай адамга болгон сүйүү, мырзага болгон сүйүү дегендей. Билбейм, мен бул кырсыктан кийин сүйүү темасында ойлонгум да келбейт, сүйлөшкүм да келбейт, чын эле айтайын. Ойлоносуз эле жеке.
ар бир адамда сүйүү бар эжеке, аны билебиз, баардыгыбыз сүйгөнүм жок дегенибиз менен бирок баары бир бирөөнү сүйөбүз. Адамга сүйүү менен жашаш керек дейт го. Сизде деле сүйүү бар эжеке, ошол сүйүүнү бүгүн экөөбүз айтып беребиз. Мен кыялымда, оюмда бир сүйүүнү сүрөттөп, ырдап, кино тасма көрсөм, ошондой сүйүү болсо деп кыялданып келем. Бирок ошентип эле жүрө бербеш керек экен да, мындай жомоктогудай романтикалуу сүйүүнү каалап жүрө бербеш керек экен да, реальный кыргыз жашоосу менен жашаш керек экен. Сүйүү деген бул эмне? Мен ойлогондой эмес да, короче. Сиз кандай ойлойсуз мисалы? Мен Жана неме Золушка деген мультфильмдегидей элеби, мындай? Жок, мен үчүн деген сүйүү бул ал инсан менен баардык нерседен мындай бирдей көз карашта болушуң керек деп ойлойм да. Баягы колдоп, мен үчүн билбейм. Эми жашнакай болуп келет эле, бир жеринен жакпай калса эле болду да. Мисалы үчүн боюн көтөрүп койсо, же мен кылып аткан иштерге ал да жүрөгү менен кылбай текеберчилик кылып койсо, канчалык кыйын, супсулуу, укмуш, бай болбосун, ал эгерде жөнөкөй карапайым элге бир кайрымдуулук, жүрөгүндө мээрим жок болсо, ал мен үчүн ал сүйүү ошол жерден талкаланат да. Ошондой экен да, билбейм, мен үчүн мындай боорукер гана инсан керек. Бардык нерсени мындай чын жүрөгү менен жасаган. Жасалмалуулукту такыр жаман көрөм да мамиледе. Ошол анан билбейм, мен буга чейин Сиз эми азыр сүйүктүңүз бар да, туурабы? жок. Буга чейин колуңузду сурады деп интернетке Макул болуп дейт кетмекмин да. Демек носу бар. Ошон үчүн болуп кала берсин да. Болуп ошо. Мисалы, бул нерсе эми Анжелика эжекебиздин сүйгөнү бар экен. Колун сураптыр, анан макул дептир, Дубайга барып колун сураптыр, казак жигити бар экен, анын сүрөтүн жарыялады. Элдин арасында биз каалайбызбы, каалабайбызбы, бул ушак айың же болбосо хайп деп коебузбу, бул нерсе мындай баары бар да. Биз бул нерсеге азыр точка койбосок, мындай ачыгын айтпасак, бул дагы деле сиздин артыңыздан куйрук болуп ээрчип жүрө бере турчу нерсе да. Ошон үчүн бүгүн точка коюшуңуз керек. Ошол жигитиңиз эмне болду? Баягы Дубайда сизге сунуш кылганда кандай чечим болду? Ошол боюнча мындай ачык, айкын ошол жерде точка коелу. Точка мындай болсун. Кандай куйруктар болуп келе жатса, андай куйруктар боло берет. Кааласаңыздар тилдеңиздер, кааласаңыздар миллион жигитти жармаштырыңыздар, кааласаңыздар алдыда дагы балким канча адам шакегин кармап тезелеп тургандыр. Ал менин жашоом. Сиздер ойлой бериңиздер каалагандай. Эмне үчүн башка бойдок айымдардын кийимдери менен жүрүп кандай неметкени силерге кызык эмес, анткени ал айым өзү кызык эмес сиздерге. Өзүңүздөр кызыгып атасыздар да ушунчалыкчы. Мисалы, Сиз кызык болуп атпайсызбы ошол адамдаргачы? Мен анда күнөөлүү эмесмин да. Мен мисалы үчүн баягы ажырашканыма эми мынакей 4 жыл болду да. 4 жылдан бери эле мен таза эле бир мындай жап-жалгыз эле момуптуу эле жүрө берсем айтат, боюн көтөрүп бул адам сыягы жок же эмне дегендей. Ооба, тамактанууга чакырышат, көңүлүмдү сурап, сүйлөшөйүн дегендер бар, мамиле курайын дегендер бар, алардын да турмушу болбой болот дегендей. Буга чейинки мисалы үчүн ошол Казакстандагы менин досум тууралуу айта турган болсом, ал такыр үйлөнө элек, азыр деле баш кошолу деп сунушум кылат да. Бирок мен андан мен өзүм жолдошум көрө албайм да. Ал мындай дос катары эле эчтеке оюнда жок, мына жардам берип, ошо үйүмө деле жардам берип, эч бир оюнда кири жок, мындайча айтканда Америкада туулуп өскөн башкача бир ойдогу адам да. Мага мындай кыргыз мындай керек да, мындай кандай десем, када салты билген. Мындай эми бизде ата эне мындай кайын журт мындай аралашып тууган ук болсо деп ойлойм да. Мен ага ошондой эле айткамдай, макул деп, тейин деп ойлодум. Мамилеси жакшы, мына курбуларым баары билет, кантип кыздарыма жакшы мамиле кылып, баары менен дос келип, жаңы жыл чогуу тосконбуз. Мисалы, бирок мен болбойт экен деп айттым да. Бизде давай дос бойдон кылабыз. Макул деп, анан ал деле азыр мисалы жеке жашоосу менен бөлүшүп турат. Мен да айтып турам.
эми жашоону жөнөкөй карашыбыз керек да, болбой Туура. жатса өзүбүздү кыйнай бербешибиз керек да. Анан сиздердин ошо обсуждениябыздарда бир казага колун сурады, эми экинчиси сураптыр, мынчанчысан тигинченчиси дейсиз. Эми бойдок болгондон кийин сурайт экен да, мен күнөөлүү эмесмин агачы. Бирок мага ошондой жакшы нерсе жасап аткандан кийин ошондой нерсеге билбейм, татыктуумбу жокпу деп мен да толкунданып кетем да. Мисалы Дубайдан деле шакек берип атканда, ошол жерде макул деп келип эле тие калайын дедим да. Бир нерсени чечип алалы. Ошондо жанагы казак жигит жок мындан ары. Ага турмушка чыкпай бар калдыңыз. дос, ал өзүнүн жеке турмушу. Ал жигитиңиз эмес. Ал чет мамлекетте жашайт, ал Кыргызстанга келе албай калды. Чечилди бул маселе. Да, жакында билбейм, аз границалар көрүнөт да. Анан Анан нерсе баягы былтыркы пандемия да, деп коесуң. ошол күнөөлүк. Ооба. Немечи кече жакында Дубайда сиздин колуңузду сураган, ал казак эмес, Жок, ошолбу? Жок, ошол бир эки мырза мындай турат да азыр. Экөө бар. Анан экөөнү тең тандабай эле мен кыздарым менен эле жашап, өзүм оокатымды улантып берейин десем, 32 жаштамын, турмуш куруш керек, баары бир. Туура. Мурунку жолдошум менен да мамилебиз жакшы. Баардыгы сурады, айткандай кыздарын көрдү, кандай деп, ооба, ооруканага чейин келип, туугандары, кыздарымдын туугандары деп айтамын. Алар анткени папасы келип карап сурап атат. Бизде баардык мамиле баягы сиздер ойлогондой эмесчи, мындай башка бир үй-бүлөлөрдө эмес да, кырылышып анан бири-бирин жек көрүп калып тытып жемей, жок. Бизде баары жакшы да, мындай билбейм, башкача бир уровень десем болот. Сеники жакшы, меники жакшы. Экөөңүздөр чогуу жашабайсыздар. Ооба, болгону эле ошол. Баягы көңүлүмдө жок болуп атса мен өзүм кантип кыйнайм. Көңүл калтырылган сөздөр, кыймыл аракеттер болгон да, ошондуктан мен сынып калгам. Мен бир сынгандан кийин мен кайра аркка кайта албайм, ушундаймын да. Колумду сураган Кече жакында Дубайда. Кече жакында Дубайдагы ал сюрприз болгон. Мен аны айтып эле кеткем, бирок ал колумду ошол көптөн бери сурап келе жатат. Анан азыр ойлонуп дедим, кийин дагы сурашым мүмкүн. Ал башка казак жигиттен башка ал. Ооба, кыргыз эле. Ал кыргыз эле. Ооба, жакшы, бойдок, жакшы эле инсан болгону, мен кыздарымды бир аз чоңойтуп, качан өзүм даяр болгондо турмушка ошондо, анткени мен корком да. Бирөө жарым келип баягы кызыма кичине мындай туура эмес карап койсо, мен жүрөм сынып калбай, кайрадан ажырашып элге уят болбойму дейм. Бул деген оюнчук эмес. Же кызымдын бирөөсүн кагып койбойбу деп корком. Же апама бир мындай туура эмес мамиле кылып койсочу, мен сынам да бул жерде. Мен адам өзүн ойлош керек биринчи. Анан ой, Анжелика күйөөгө тийиптир, анан тыйылыптыр, эрге берип тынабыз деп да чыгарышыптыр мени, баланча күнчөнү кетирип тынабыз дептир. Эми антип ойлогоңуздарчы суранычы. Баягы бир турмуш бузулгандан кийин экинчи турмушту кура турган айымдын жүрөгүндө, оюнда ошол нерсе балда чакасы болгондон кийин ушул балдарыма бир татыктуу, бир жакшы төгөө тапсам экен деген эле ойда. Баягы ал адамдын мындай тарбиясы күчтүү болсо экен деп ойлойм. Анан ал адамдын да үй бүлөсү ошого макул болуш керек. Ким эле 3 кызы менен бирөөнү үйлөнгөнгө макул болмок эле. Өзүңүз деле ойлосоңуз. Чоң жоопкерчилик да. Болгондо да таанымал адам. Анын дагы үй бүлөсү таанымал, мен ого таанымал. Кайра ажырашкым келбейт. Анын да үй бүлөсү ошого макул болуш керек. Менин оюмча анын үй бүлөсү азыр каршы. Мен каршы үй бүлө менен мен бирөө тиге алгандай, мен дагы бир жакта турган адам эмесмин да. Мен да өзүм ордун билем. Ошол менен азырынча бул паузада тура берет. Элдер каалагандай сөз болсо да мен көтөрөм. Чоңсуна башыман өттү, сиздердин сөзүңүздөр мага ал эчтеке. Да, мен үчүн. Ошондо туугандар мына чечилди ушул жерде. Мындан кийин баарын түшүнүшүп алды окшойт анда. Элдер менен энциклопедия ачылды. Элдер менин оюмча сизден кыйналып кеттим, айтып берип бүткүчү. Мынча пытка болду. Туура эжеке. Бир айтпасаң да болбойт да, мени прям. Болбосо ошон хейт этип өткөндөр көп болот. Бир неме болуп калдым да, билбейм, бир ойлойм, бир башка да Анжелика бар болуш керек депчи, бир укмуш мындай шустрая болгон адамдар менен жүргөн. Билбейм. Чындыгында негизи мындай өзүңүздө качан даяр болом деп ойлойсуз турмушка чыкканга? Убакыт, саат маңдайга жазган турат деп ойлойм. Тагдыр кандай маңдайыма жазылат. Балким эч качан тийбейм. Кыздарымдын тагдыры, турмушу бутунан тургузуп, азыр бастырып, билим берип, татыктуу эне болгум келет. Ошол. Мындай көп точка болду анда. Мындан кийин Анжелика эженин жигиттери, өзүнүн жашоосу көп точка мындай уланат кадимкидей эле. Каалагандай айта бериңиздерчи, пожалуйста, я вам разрешаю. Сиз өзүңүздү кандай ырчымын деп ойлойсуз? Мен өзүмдү өтө жөндөмдүү, таланттуу ырчымын деп ойлойм. Себеби сахнага чыкканда
адам иштегенди билиш керек. Бекеринен дагы мисалы Дженнифер Лопес, Бейонселер айткан эмес болуш керек. Бир ырчы туруп алып эле баягы бир стилде бир нотаны бийиктикке 1 саат созуп тура берсе адам ырахат алат депчи. Жок, адам көзү менен мындай салыш керек. Адамга шоу керек. Демек сулуу жүз керек сахнада. Мукамдуу үн керек. Ошол үндү дагы, ырды дагы элге жүрөгүнө жеткире билип аткаруу керек да, талант керек. Ошондуктан бул нерсенин бардыгын мен ушул баш өткөн 23 жылымда үйрөндүм деп билем. Шоу жасаганды да билем. Жеке концерттерим дагы өзгөчө өтөт. Өзүмдүн угармандарым Кудайга шүгүр көп. Көбүнчө эмнени ойлоносуз сиз? Койгулачы, эми ойлонбойм мен. Ал нерселерди айта албайм дейм. Ар кимдин баягы ичимде дагы бир нерсе калсын, баарын эле төгүп салбайм. Ачалы деп эле. Анжелика эженин ичин ачабыз деп эле. Жок, ичимде калсын, ичимде айтылбаган сырларым бар. Жок, сизди биз башка жагыңыздан ачып бергенге аракет кылып атабыз да эми. Каягыман да ачасың керек. Сизди айта берип мындай. Мен ачпасам дагы башкалар ачып коюп атат ой жүгүртүүсү менен эле. Мен чындыгында өзүм даже мамамдар да негизи могу Анжелика деген. Сүйлөбөйм негизи аша. Мен журналисттерге эле сүйлөп берем да. Анан жинемди Инстаграмда чыгарам постторду. Чындыгында мен аябай. Мондай болот го Анжелика эже. Бир чындык бар да. Бул эми чындык деп айтсам туура болобу, туура эмеспи? Мен өзүмдөн эле алайын. Өзүм Инстаграмда, Ютубта пранк тартып, шайыр жүргөнүм менен, бирок жашоодо бир азирет бар да. Бир өзүнчө азирет бар. Ошол сыяктуу деле сиз деле мисалы Инстаграмда шайыр болуп жүргөнүңүз менен, бирок жашоодо дагы бир Анжелика бар да. Каалайбызбы, каалабайбызбы, бул бардык эле мындай таанымал адамдарда болот да, мындай өзүнчө Анжелика, анан дагы бир Анжелика болот, эки Анжелика болот. Ошонун үйдөгү мындай чыныгы жашоодогу Анжеликаны айтып берсеңиз, ал кандай Анжелика? Билбейм, сен мага бир мындай психологдой эле болуп атасың да. Сен бирөө эмессиң, сен экөөсүң, түшүндүңбү? Бирөөсү бул, бирөөсү бул депчи. Мен бир эле Анжеликамын, чын эле. Мен человек настроение. Мен мисалы мына бир реалдуу нерсени айтып берели, көзчү. Мен аябай үйдө момундай тентек кызмындай, мен тамашалап, көңүлүн алып, эркелеп, папама, мамама, кыздар менен ойноп кетем. Өлө кичинекей кыз болуп кетем да. Во мне живет маленькая девочка. Кичинекей кыздар деле бар мендечи. Вот сиз кичинекей Анжелика экенсиз андай жашоо. Жок, анан туруп баягы жумушка киргенде, билбейм, эмнеге элдин баары ушунча коркот. Келатат дегенде эле келатат. Жүрөк түк айтып беришет. Ушундай коркосо айта турган нерсени унутуп койдук депчи. Не коркосуң деп, билбейм, бизди урушат деп ойлодук, сизди минтет деп ойлодук. Но я на самом деле не такая. Замечанияларды айтышым мүмкүн, бирок мен жумушта мындай кардуумун да, көп күлбөйм, жумуш боюнча сүйлөшөм. Анан бул бардыгында эле бар адам. Ситуацияга жараша жүрөм да, үйдөгүдөй, көчөдөгүдөй. Анан баягы интернетке болсо биз эми бир образ жаратабыз да. Эми образ дегенде кээде баягы шөкөлө менен, макияж менен бир нерсе тиктокторду окшотуп ырдап коесуң, минтип коесуң, анан элдер жалжаңдап атат деп ойлойт. Же буга бир нерсе жетишпейт. Чоң эле аял ушинтип тикток тартпайт. Вот ошону айтып атам да, мен Инстаграм, тиктокто бул өзүнчө. Ал нерсени түшүнбөгөн адамдар бар да, ошон үчүн мен сизге айтып атам. Жашоодогу Анжелика бул кандай адам депчи мындай. Жашоодо Балким сиз башка бир нерселер тууралуу ойлонуп жүргөндүрсүз да, биз билбеген психология тууралуу, же болбосо астрономия, теги Юпитер, Марсты ойлонуп жүргөн адамсыз. Ошол тууралуу сурагыбыз келип атат. Жашоодо Анжелика, үй тазалаган Анжелика. Бүттү. Мен үй тазалагандан рахат алам, тамак жасагандан. Это моё. Вот. Ошол үй жыйнап, тамак жасагандан рахат алып, үйдө отурган эле бир Анжеликаны көргүм келет. Иногда ошондой жашоо жашагым келет. Ошо 2020-жылы айтып турмун го. 2021-жылы үйдө отурам, бул дешке чыкпайм, үйдө эле болуп тамак жасап эле үйдөн чыкпай эле деп жатып албасам деп өйрөтүп турмун. Антип да айтпаш керек экен. Ушундай болуп калдым. Жатып калдым дейсизби? Ооба, үйдөн чыкпай калдым. Антип айтпашым керек экен. Кудайга шүгүр. Үйдө дагы дем алыш күндөрдө үй бүлөңө убакыт бөлүшүң керек. Иштеген малда иштешиң керек экен да. Азыр бир нерсе келди, ошол. Азиретке акыркы интервью бердим. Башка сүйлөбөйм. Болду, бүттү ушундай. Болду. Түшүнүктүү. Аз сүйлөсөм проблемам да азыраак болот экен. Ошондой. Акыркы интервью эмес, мындай
ачык айкын сүрөт түшүп маектешкен видео деп коелук акыркы деген сөздөн коркуп калдым. Акыркы деп айтпай коелук жашоо керемет, жашоолана берсин. Анжелже, анан дагы бир суроо болду да, айына канча акча кетирет экен дегенчи. Негизи эле кыздарыңызга, үй бүлөңүзгө вот сиздин чөнтөгүңүздөн канча акча кетет? Үйүңүзгө, жалпы салонуңузга мындай чыгаша, бир айлык чыгашаңыз канча акча болот? Баардыгын ачык, айкын айтып Ачык, берем. Түшүнбөй калсаңыздар, мындай сумманы такыр чочулатып коркутуп жиберсе кечирим сурайм. Бирок бүгүнкү күндө мен ошол азыр онлайн 5 жумушта иштеп атканым айлык маянасы $1600-1600 тегерегинде. Ар бирининби? Экөөсүнүкү. Калганыкы $800, бирөөсү $3000. Ошондой. Анан 2019 жыл мен үчүн жемиштүү жыл болду. Аябай жемиштүү жыл болду. Анткени бир эле компаниядан $20,000 контракт, экинчи компаниядан $30,000 контракт келди. Ошол $50,000 дароо банкка алып барып, өзүмдүн кирешемди кайсыл мамлекеттен, ким аркылуу келип аткан, бүт бар чет мамлекеттен келген акчалар, ошолордун документтештирип көрсөтүп, контракт договорлорумда юристим бар, юрист көрсөткөндө мага банктагы $100,000 берип, мага ишенип, анан жана Лика Бьюти бар деген чоң салонду ачып бергенге көмөктөшкөн. Ал эмне болгон компания мисалы, сиз менен иштешип аткан компаниялар? Албетте реклама жаатында. Булар деген чет мамлекеттен кирип аткан продукциялар. Мен аларды компаниялар, магазиндер менен сүйлөштүрүп поставщик катары кылып берем. Анан башка ырчылар, жылдыздар аркылуу реклама жасатам. Аттарын айтпай эле коеюн, бирок алар азыр белгилүү компаниялар да. Аларды мен нөлдөн баштагам Кыргызстанда. Алып келип баштагам. Өзүм башында реклама кылып баштайм. Анан бүт жылдыздарга кадимкидей акчасын берип, алар да ошондой акча табат. Ошондой зарплата берилет. Токтоңуз, анда токтоңуз. Ушуну ачыктап эле коелу. Реклама, бул жерден да реклама кылабыз. Эмне деген компаниялар? Жок, айтпайм. Анткени бул компанияда биздин договор мындай түзүлгөн. Баягы компания мага ал акчаны айлык катары бербейт. Ыраазычылык катарында менин продакшн студиямдын өсүшүнө акча берет. Сиз YouTube'дан, мен YouTube'дан акча алгандай эле. Анын налогун экөөбүз төлөшүбүз керекпи же төлөбөшүбүз керекпи? Кандай ойлойсуз? Ыраазычылык катары берсеби? Анда төлөбөйбүз. Элдерден просмотрга жараша, подписчикке жараша берип атат. Бул ошондой акча да. Мен эгерде мисалы муну көрүп деле налог айтат, актам акчам барын токтотосуң депчи, мен айтам да. Биринчи биз результат көрсөтөбүз, продажаны көтөрөбүз. Алар бул биздин мамлекетке киргенде документ менен кирет, официалдуу продажадан налог төлөйт. Ами биз блогерлер, биз мисалы мен менеджмент катары, мен стартапермен өзүм. Стартапер катары мен ошону командамда 50 киши иштейт, ошонун бүт баарына жумуш берип иштеткенде, мотор катары, жүрөк катары. Анан ыраазычылык иретинде мага акчалар келет, гонорар келет. Документальный эмес, бул менин командама ыраазычылык катары ооба. Мына биз ушундай объемдо саттык, сизге бул ыраазычылык берилет. Примерно канча берилет деген айтам. Примерно момундай болсо жакшы болот эле деп айтам да. Анан ошондой кетет. Анан бул үйдүн алуумдун себеби да ошондой болду. Башында мен акчадан бир аз кыйналдым. Ошондо жана досум бир аз берип турду акча. Бая банкка оформление кетти. Азыр деле бул үйүм банкта турат. Ишенбесеңиздер, көрсөңүздөр болот. Эч ким мага сатып алып берген эмес. Ошол кээ бирлери да жанымда эле подружкаларым бир ушак чыгарат экен, мындай. Бирөө алып берген, бирөө менин спонсорлорум бар экен да. Ошондой ушактар да бар экен ооба. Ооба, аны мен өзүм окуп, өзүм угуп атам да. Ошол жерден чайымды ичип кетип, нанымды жеп туруп эшикке чыгып сөз кылгандар бар да. Анан мен абакталама коем дагы, анан эми бакуш эми үйүндө отурат. Кыршасы тайып атат. Эми бакуш ушул нерсени ушул кыздар менен Анжеликага насип кылсын дебей, кайра чыгып алып, актанып атат да. Мен ошого жетпейм, эмне үчүн? Анткени мен балким билим деңгээлим жетпейт дебейт. Бул деген желмос бирөө менен жолугуп атат дейт да. Ошондой ой менен кетет. Үйдө райым алып бериптир дегендер дагы ушактар бар. Аны окугам. Ой, окугам. Аны кантип окубай, менде көз бар да. Эркесте деген мурун Самара Каримова деп жармаштырып жүргөндө да таң калгам да. Самараны билем, көзүн билем. Мындай ушактар актан келет. А мунусунда мен өзүмө ошол ушакты угуп атам да, таң калып атам да. Онун уже аягында айтам, мындай таныштырып коесуңар бир ушакка деген селфи кылып киргизип койгом да. Байке менен бүгүн мен тааныштым официалдуу түрдө деген деп ойлогом да. А так мен вообще ал кишини көргөн да эмесмин, мындай көзүнө көргөн эмесмин да. Ал адам существует, не существует, для меня легенда да. Билбейм ал кандай адам.
Вот ал адам деле мендей болгон бир кызга бир үй алып берип же машина алып берип мээ деп коетпу билбейм. Ал адамдын өзүнүн бир балким командасы бардыр. Бирок мен мындай тааныбаган адам менен ушак болуп атканда ошол адам менен барып таанышкым келет да. Мисалы силердей болуп элечи, мындай кайрадан мамиле куруп, кандай хайп ушак болбосун. Азиретти мен коркуткан эмесмин, жөн эле айткам, Азирет, чыгарып эле койсоң болмок дегенде эле ушакта көрсөм мен силерди коркутуп турмун, балдарды жиберип туруп, мынтип эле чорный уйлар жиберип туруп, ошондой ушак болгондо, бул ошондой эле болуп атат да. Мисалы мен аны тааныбайм, көзүнө көргөн эмесмин, мындай, не то что мындай пальчигин кармап көрмөк түгүл да, не знаю. Поэтому эл оозунда элек жок. Ушак боло берет, эртең дагы кимгенимди. Демек, мен деңгээлимди ошондой адамга момундай кылып коюшту билбейм да. Ну, как-то странно. Жанагы суроого айтып келели кайра, момундайнанчы бир айына канча расход кылып атасыз деген. Ошондой анан бүгүнкү күндө мен команда топтоп ушул азыр жабык баракчама элдерди киргизип атам. Кимде жөндөмдүүлүгү бар болсо, билимиңиз бар болсо, резюме менен келиңиз, мен акча тапканды үйрөтөм депчи. Я хочу поделиться тем, чем я вот могу сейчас помочь другим людям. Бүт баары жалкоо. Безответственный. Мисалы үчүн жумушка саат 10-до 9-до онлайнга кир десең дагы кирбейт, уйку сурап кирет, эчтеке билбейт, өздөрүнүн тил деңгээлинде өстүрүшпөйт, орусча же кыйратпайт же кыргызча билимди сүйлөй албайт да. Анан күнөөнүн баары ким? Анжелика. Акча таап берем деп коюп, таппай койду, иштетем деп иштеп бербей койду. Андай жумушчулар 90% ошондой да. Айтат элем, иштеңиздер келсе өзүңүздөрдүн үстүңүздөрдө иштеңиздер депчи, пунктуальностька алып келиңиздер, билимге. Мен ошондой команда менен, ошондой өзүмдүн командам менен көп акча таап атам. Чын эле айтайынчы. Мен жалгыз тапкан жокмун аны. Жанагын айтып коюңузчу. Айына канча акча кетиресиз? Так, айына 4 адам жашайбыз үйдө. Күнүнө күндө продукт албайм, бир жумада 10 000 сомго продуктылар 15 000ге чейин кетет, конок келбесе. Андан тышкары ошо 2 кредитимди жаба турган, киреше менде уже цель коюлган. Мисалы, үйүмдүкүнө $2200 кетсе, мисалы онундукуна дагы бир ошондой сумма кетсе, ошол акчаны мен каалаймбы, каалбаймбы табышым керек. Пеня менен кетип, үйүмдү алдырып койгум келбейт да. Демек, айына бир $5-6 000 тапсам, $5-6 000 эле чыгым кетет. Анан муну кийингендерим, дорогой брендте кийимдер болуп калат, подделкалар болуп калат, жөнөкөй эле корейский, турецкий кийимдер болуп калат. Алардын баарын белекке алам. Акчага вообще акча көрөт. Реклама менен, Реклама эмес, мындай чет мамлекеттеги менин фанаткаларым бар, эжелерим бар, Италиядан жөнөтүшөт, Америкадан жөнөтүшөт. Просто они меня любят. Дин жолунда жүргөн эжекелерим бар, алар да белек кылып айтор. Мага ушунчалык белегин арнаган адамдар көп экен. Кечөөнү келип айшпандар алтындардын баарын тагып кетти. Алтын, аны, муну, тигин баары чыгып белек келет да. Анан андайларга акча короткум келбейт. Демек, айына машинанын дагы кредити бар, айтып коеюнчу, аны ойлошуп өткөндө мен калп эле урунку жолдошума кайра барып алдыртып алгам депчи. Анын да кредитке алгам, анын кредити бар, анан берки машинаны болсо сатып атам да, тиги сатылганда мунун кредитин жапмакмын да. Ошол NX 200 эч кимге керек жок эле. Сатып алсаңар болот, масла Lexus борборунан алгам. Просто кичирээк алдым да. Берки кара машинаны кичирээк алып, кызыма айдатып үйрөтөйүн деп аткан болчумун 1 жылдан кийин. Айтор деме да, ошо да. Түшүнүктүү. Урматтуу биздин YouTube көрүүчүлөр, Анжелика Кайратовна менен интервьюбуз колдон келишинче ачык, айкын, реалдуу кылганга аракет кылдык. Эгерде жакса лайк басып, комментарийге өзүңүздөрдүн пикириңиздерди калтырып, суроолоруңуздар болсо дагы да болсо калтырыңыздар. Анжелика аны көрөт сөзсүз түрдө. Анан ошол жактан калганын жооп берет. Сизге чоң рахмат. Үйүңүзгө конок кылып чакырып, ачык, айкын маек бергениңизге. Сизге ийгилик каалайбыз. Батыраак жакшы болуп кетиңиз. Буюрса, дагы да болсо ушу элибиздин алдыбызда эрке кыз болуп эркелеп жүрө бериңиз. Биздин каналга коштошпаңыз. Эң кызыктуу каналга кошулуңуздар. Жөнөкөй, реалдуу ана видео сюжеттерди көрүп келатабыз. Азирет, сага да рахмат. Айтор таланттуулардын баарын колдоп келатасың. Биринчи чоң хайп Азирет аркылуу болуп, анан кийин мен сага дегенчи чалып билесиңби, жолугушабыз деп дегенде ошондо мен сени тамашага салайын деген, бирок сен келбей койгонсуң. Бир күн болсо бир күн ошону ишке ашырам. Андыктан бул интервью Азиреттин дагы менин да YouTube каналымда болот. Ответка болот, бирок баары бир күнү. Бир күн хайп калабы. Сен микрофон болосуң бир күнү.
тамаша. Ал кийинки жолугушуда жолугуша албай калганбыз. Коркуп келбей койгонсуң, Жо, мен- эжеке сыйлап алалычы, жок кереги жок. Билесиң, телефондон чалгап. Жо мен келбей койгон эмесмин. Анда карантин эмес беле? Ооба. Сиз менин үйүмө келем деп Кактасың, анан. мен барам десем, жок, эже унутуп коелучу, бүттү, ошо менен кереги жок дегенсиң. Жо мен айткан эмесмин эжеке. Элдер дагы хейт этишет Менде анан видеолор баяман тарткан немеден жөнөтөм. кайтып кеткен турбайбы депчи. Эжекем Жок, мен конфликттен качып койгонсуң да. ооба мен үйүмө келем деп анан ошол боюнча келбей калганбыз. Баяман экөөбүз тартканбыз. Тартылган беле. Кыскасы андан кийин мына жакшынакай эле мага азыркыга чейин сурайт ушу Анжелика эже менен мамилеңер кандай депчи. Мамилебиз жакшы. Мындай ал жерде бир урушуп талашып таарынышып кете турган эч нерсе болгон эмес. Болгону мындай түшүнбөстүк деп койсок болот. Мен ал видеону мындай чынын айтайынбы? Адамбыз. Ошону хайп кылайын деп киргизген эмесмин да, мындай чын ниетименчи мына Кудай алдында деле турам. Эми баардыгы эле жооп берген, бирок менин жообум оригинал болуп кеткен да. Ооба. Анан хайп болуп кеткен да, анан эмнеге экенин билбейм. Кыскасы ошо достор, буйруса биздин каналга катталып, сөзсүз түрдө биз менен бирге болуп туруңуздар. Видеону башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Көрүшкөнчө. Дагы бир окуя.